Бисмиллахи. Баштадык. Жерге койдуңузбу, ака? О, астыга буруп койдум. Аста такадыңыз, а? Биягы тептегиз. Аха. Уровеньге коюлду, а? Уровеньге коюлду. Биздин көрүүчүлөр азыр көрүп атат. Аха. Өздөрү мындай көрүп алышсын. Болду, ака. Достор, ассаламу алейкум, урматтуу Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Виноградный айылындабыз. Бул Дача Суу тарапта, туугандар. Ушул жердеги мына өзүңүздөр көрүп турган сыны келишкен бир көк атты тартып көрсөтүп берели. Бул ат, туугандар, мына алдыда метр менен өлчөп берген Алимбек акага караштуу ат экен. Анда толук маалыматты сиздерге жеткирели. Аттын болгон турушун сиздерге көрсөтөлү, туугандар. Кандай өнөрү бар, аттын ден соолугу кандай, ошол боюнча Алимбек ака толук маалыматты айтып берсин. Ассаламу алейкум, Алимбек ака. Ва алейкум салам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, жакшы. Тынчсызбы? Жакшы. Атты багып атасызбы, ака? Атты багып атабыз экине. Эми сатууга чыгарып атасызбы эми бул атты? Сатууга чыгарып атабыз. Бул ат боюнча маалыматты өзүңүз жакшы билсеңиз керек. Бир айтып бербейсизби? Бул Жашы кандай? Жашы 5тен 6га чыкмады, эки асы болуп калат ошондо. 5тен 6га чыкма болсо, үч асы болот экен, а? Аха. Азыр эки асыйда турат экен. Эки асыйда турат да. Аттын бою чоң экен, бул кандай порода? Сизге качан келген ат экен? Бунун породасы бизге белгисиз, тууган. Белгисиз. Биз базардан алынган, Сокулук базары. Сокулуктан алынган, а? Сокулук, Бишкекте Сокулуктан алынган. Аха. Бул атты сатканыбыздын себеби, могу жерде бир ачка шаарга көчүп кетип баратчы, балдарды шаарда окутам депчи. Ошол себептен сатып атат. Ошол себептен ат сатылып ататчы. Аттын бирок мындай түзүлүшү, формасы жакшы экен, а? Атты караган. Сыны? Сыны дагы бар жагы жакшы. Жооштугу жоошпу? Жооштугу өтө жоош. Өтө жоош. Кайманат койгонсуң бул атка? Жок, кайманат койбодук. Кайманат койгон эмессиз. Мына жерде жаш балдар эме кылышып жүрөт эми, кайманат. Не деп? Көк серек дешип. Көк серек деп коет, а? Жаш балдар эле ошентип аташып жүрөт. Аттын чоңдугу аябай чоң экен. Бул эми өнөрү кандай өнөрлөр бар? Улакка салдыңызбы? Былтыры салдык, кичине кичине аралатып салдык, катты сабадыкчы, былтыры жаш элечи. Өтө кыйналган эмес. Кыйналган эмес. Туяктары таза. Туяктары таза. Каккан жерге бара берет өзүчү. Балбандар чаап көрдүбү? Жок, палбандар былтыры талашты, бербедик. Быйыл беребиз депчи, кичине сөөгүнү катырып анан кийин. Сөөгүнү катырып тең? Былтыры бергенде мунун жүрөгүн чыгарып коет эле да, уже ат чыгып калат. Ошондо бул атты алганыңызга канча болду? 2 жыл болду. 2 жыл болду. Жаңы асыйында келген экен да, почти, а? Жаңы асыйында келген. Жаңы асыйында келген экен. Токтоп тур. Жооштук аябай жоошпу? Жооштугу жоош аябай. Буттары тазабы, ака? Буттары таптаза. Такага туруштары. Такага туруштары жакшы. Мына, туугандар. Такага туруштары өтө таза. Бул аттын чоңдугуна, мындай өңүнө жараша бул Орловский окшошуп атат да, ака. Жок, билбейбиз ушу. Билбейсиздер, а? Биздин көрүүчүлөргө дагы суроо коюп кетели. Болду, ака, болду. Аттын породасы кандай болушу мүмкүн? Орлов дагы болушу мүмкүн деп мындай сынына жараша айтып кое берели, туугандар. Сиздер дагы комментарийге жазсаңыздар болот. Мына аттын чоңдугун караңыздар. Чуркаштары жакшы. Чуркаштары жакшы. Азыр эми бул ат багууда турса керек, а? Токтоп турат да. Токтоп турат. Азыр чапкан болбойт. Бир бастырып койчу. Бастырып койгон акырын. Баскан өзүнүн басыгы менен бастыр, э? Мына, туугандар, атты көрүңүздөр. Алимбек ака эми баасын канчага коет, азыр сурайбыз. Эгерде жаап калган болсо, туугандар, номерлер бул видеонун алдына адаттагыдай эле коюлмакчы. Ошол номерге карап туруп чалып байланыша берсеңиздер болот, туугандар. Мына үйүргө койдуңуздарбы? Жок, үйүргө коюлат. Үйүргө коюлу элек, а? Үйүргө коюлган жок. Ака, эми баасын канча дейсиздер эми бул аттын? Баасы 500 000. 500 000 сом. 500 000 сом. Кеми канчалык болот? Кеми ала турган адам кызык келип жабышкан болсо, жакшы эле кылып берет. Тизеден болобу, ака? Тизеден болот. Тизеден болот, а? Жакшы кылып. Достор, мынакей атты көрдүңүздөр. Баардыгын тартканга мен аракет кылдым. Аттын баарын көрсөттүм. Баягында жаман адаттары, өнөрлөрү барбы, ака? Жок, жаман адаты. Келсең тиштеп алып, мингизбей коюп. Андай нерселер жок, а? Андай нерселер жок. Андай нерселер жок. 500 000 сом. Долларга дагы жазып өтөбүз биздин башка мамлекеттен көрүп жаткандар үчүн. Туугандар, мынакей ушул көк ат чыкты, көк серек деп эркелетип коюп коюшат экен бул аттын кайманатын. Андыктан номерлер алдыда турат. Сиздер менен Муз ТВ каналы. Менин атым Замир болду, достор. Ат жаккан болсо, класс белгисин басып кете берсеңиздер болот. Көрүшкөнгө чейин, туугандар. Алимбек ака, базарыңыз берсин анда. Рахмат.